Салам, достор! Биз сиздер менен кайрадан эле мен, Актилек. Азыр сиздер менен мен кандай Free Fire'ден кийим алуунун жолдорун үйрөтөм, урматтуу көрүүчүлөр. Free Fire'ден кийим алуу үчүн моундай Lulu Box деген программаны көчүрүп аласыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, Lulu Box, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, Lulu Box дегенди көчүрүп аласыздар. Анан кийин ага аны Play Marketтен таппайсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Аны интернет, Google'дан табасыздар. Мен азыр интернеттен аны көргөзүп берейин, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жерге Lulu Box деп жазасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Lulu Box, Lulu Box деп жазсаңыздар, өздөрү чыгат. Lulu Box, Lulu Box, мына, чыкты, урматтуу көрүүчүлөр. Аны мен скачивание кылып койгом, урматтуу көрүүчүлөр. Lulu Box, мына, көрдүңүздөр, скачать этесиңер. Ушундай скачать этесиздер. Скачать эткенден кийин чыгасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Чыкканда бул жерге Lulu Box өтөт. Мен аны скачать этип койгом. Lulu Box менен киресиңер, урматтуу көрүүчүлөр. Lulu Boxко киресиздер. Азыр бул жерден, мына, бул жерден Фре деп, мына, өзүңүздөр играңыздарды да кошуп, мына, бул жерден ушул игралардын общийин да кошуп, неме кылсаңыздар да болот. Free Fire'ди басасыздар, Play Now, ушуну басасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, анда ушундай айланат, эң түбүнө көктү басасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Басканда ал өзү эле Free Fireга кирет, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр менде Free Fire бүгүн обновление болуп атат. Free Fire обновить этилип атат. Ошого ал азыр Free Fireга кире албайт. Free Fire обновить этилип атат. Сиздердики ошондой кылганда магазинге кирип, каалаган кийимдериңиздерди ала берсеңиздер болот. Каналга жазылып, подписаться таштап коюңуздар.